Үйдөңкүтү бала чаканын эримдүү энеси, жанагы жашоонун гүлү бүрүү да болгон аялзатынын сегизинчи март майрамы да кирип келди. Мына ушул күнгө карата мырзаларыбыз сүйүктүүсүнө, апасына, эже карындаштарына белек тартуулоо максатында кызыл дайрыктар көрүп жатышса керек. Ушундай мырзалар катарын өрчү Сездик Искенелик деп толуктап турат. Саламатсызбы Сездик мырза? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Жубайыңызды эмне кылып сегизинчи март менен куттуктап, эмне кылып сүйүнүп келип турасыз? Эми азыр келинчегим жок, анан азыр келерге ылайыктап бир сюрприз кылып ушу тайын тандадым. Коктейлди тандадык. Маан болсо баягы өзүнүн фантазиясына жараша жасаш керек. Кайсыны кошсо, эмнени кошсо, бирок биз болсо бүгүн жеңил желпирээк тандап алдык да. Коктейлди тандап баштайлы э. Ага болсо эмнелер керектен баштай берген моң болуш керек. Буга болсо сөзсүз түрдө мороженое керек. Мындай болгон. Банан керек. Сок керек мындай болгон. Ошол учурда шоколад керек. Эми ар кимдин өзүнүн баягы табитине жараша. Мисалы соктун башка вишневый сок кылса болот, анын ордуна клубника кылса болот, ар кандай экзотический. Негизи башка жылдарда жубайыңызга эмне белек кылчу элеңиз? Мындан өзгөчөлөнүп. Мен эми биздин ырчыларды түшүнөсүздөр, вот былтыркы жылы болсо мен концерт коюп кеткем. Кумтөргө концерт барып, ошол жактагы айымдарды куттуктайбыз дегенден баягы заказ менен кеткенбиз да. Анын мурунку жылы болсо Россияда концерт болуп аяка кеттим. Ошон үчүн көп көңүл бурулбай калчу. Негизи өзүңүз мындай башка күндөрдө эле тамак жасайсызбы, же ушундай даталуу күндөрдө гана жасайсызбы? Мен эми аябай деле жасай албайм. Бирок баягы кээде бир көңүл болгондо мурда өзгөчө, мисалы үйлөнө электе да, үйлөнө электе жасачубуз. Анан кээде болуп калат, кичинекей балдарым курсак ачып калганда, келинчегим бир жака кетип калганда, анан жеңил желпи эле убактылуу эле мисалы жумуртка кооруп берип койсоң, карточка кооруп берип койсоң болот. Мороженое салып алды. Мороженое. Лайк бисмилла. Мунун өзүбүз калаган көлөмдө салсак болот. Каалагандай мисалы. Жок, мун эми аябай көп болуп калса ташып кетет да. Ошондуктан банандан салып койсок болот бир. 3-4. Сокту куюш керек, себеби муну куйбай койсо баягы кою да. Апама көбүнчө баягы өзүнө ылайыктуу өзүн каалаган эмне кылайын десем, энеге иштегер эле кереги жок да. Өзүңдүн баягы ишиң болуп атса эле ошого эле кубанып сүйүнчү, анан сөзсүз түрдө баягы ылайыктап келинчегим экөөбүз акылдаштыр, анан белек тартуулачубуз да. Эми анын баарын айта албайт болушубуз керек, көп эле бердик. Эми апага эмне берсек дагы мындай кичинекей бир чай алып берип койсоң да, ошону чогуң көрөт да, анан сүйүнүп калат. Эми муну жакшынакай кылып азыр буга куюп алабыз. Бул өзү даяр болду. Эми кооздук үчүн сөзсүз түрдө муну мындай болгон сливки деп коет, атайын өзү ылайыкталган да, мынтип чалып туруп үстүн кооздошу керек. Кооздошу керек. Басып эскириш керек. Эми деги эле айтып коет эмеспи, 8 март айындарынын эмес мырзалардын майрамы депчи. Кандай карайсыз? Кошуласызбы? Буга сөзсүз түрдө эми баягы айтып тамашалап күлүп коюшат эмеспи. Бул айымдарды майрам менен куттап коелу, өздөрү эле жырга мас болуп калышат депчи. Ансыгындай көп киши ушул майрамдын эсебинен дагы жыргап алгандар, эркектер да бар, анысы да бар. Сизге келинчегиңиз кандай тамактарды жасап берип, майрам кылып берип турат күндө? Мен каалагандай. Менден сурайт, эмне жейсиң бүгүн дейт. Муну жейм, тигини жейм десең эле болду. Ошону мен кечинде жумуштан келсең дайындап коет. Ошон үчүн көп кечелерге барганда биз дайым той топурдун үстүндө жүрөбүз. Аракет кылам, ушу үйдөн келип тамак ичкенге аракет кылам. Коктейлдер болду. Сөзсүз түрдө биз муну бир гана бүгүн эмес, көп учурда ичебиз, жакшы көрөбүз. Бул деген алкоголдук ичимдик эмес,
эң башкысы мындай жакшы жакшы тамак десем жакшы десерт десем жаңылышпайм. Алам мен өрткө аялдап деген бир жакшынакай сөз бар, бул чыныгы акылдуу адам айткан. Аялзатын негизи эле айымдарды, апаларыбызды, эжекелерибизди, жеңелерибизди, тайинелерибизди, тай желерибизди, карындаштарыбызды баарын тең ушу 8-март майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өзгөчө быйылкы жыл аябай даталуу экен, себеби 8-марттын 100 жылдыгы экен. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Сиздерге бир нерсе гана каалайм, ушу айымдын бактысын каалайм. Анан сиздер бар, биз барбыз. Байрамыңыз менен.